Коопсуз шаар долбоору боюнча тендерди уткан кытайлык компания милдетин аткарбай коюп, өкмөт соттошуп жатат. Бул тууралуу бүгүн Жогорку Кеңештин кезектеги жыйынында айтылды. Эл өкүлү Эмиль Токтошов Ош облусуна жана шаарына Ысык Көлгө коопсуз шаардын камералары орнотулуп, бирок 2 жылдан бери иштебей жатканын айтып чыкты. Депутаттын суроосуна жооп берген жол кыймылы коопсуздугун камсыздоо башкы башкармалыгынын жетекчиси Азамат Исраилов милдеттерин аткара албагандыктан кытайлык компания менен санариптик көнүктүрүү министрлиги бүгүнкү күндө соттошуп жатыптыр. Себеби абдан муктаж болуп атат да Ош шаары, билесиздер, тыгын эреже бузулуп абдан көп болот. Биз бир эле ошо байкоо, видео байкоо менен коопсуздук менен жөнгө салбасак, милиция кызматкерлерин ал жетпей атат. Кытайлык компания болчу, Zhenshen Sanwen Technology деген компания. Ал деген өзүнүн ушу милдетин аткарылбай калып, азыр деген Министерство цифрового развития менен соттошуп атышат да. Аны деген генеральный соглашение МЦР кол койгон. Эң аякы срогу 10 март 2022 жылы ишке кирмек. Тилекке каршы бүгүнкү күнгө чейин келе элек. Ошол себептен МЦР болсо сот коюп, азыр сот процесси жүрүп атат. Отурумда депутаттар сотту күтүп отура бербей, саясий чечим кабыл алып, эртерээк чечүү зарылдыгын айтты. Болбосо өлкөдө транспорт көйгөйү курчуп жатат. Талкуу маалында эл өкүлдөрү Борбор калаадагы тыгын көйгөйүнө өзгөчө көңүл буруп, бул маселени чечүү үчүн тийиштүү жол тилкелерине, майы кызматкерлерин ыкчам түрдө тартууну сунушташты. Кээ бир регулировщиктерди чыгаргыла, анткени азыр гололёд, авариялар көп болуп атат. Андан кийин кээ бир биздин жарандар чогулуп туруп, өзүңөр көрүп атасыңар жанакы интернет булактарда баклашка менен регулировщик болуп атат да, уят бул нерсе. Манас проспектиси менен Акымбаев проспектисинде ар дайым пробка көп болот. Эмне себептен? Себеби кошулма жактардын секундасы аз турат да, жашыл жанганда. Ошону мисалы көрсөңүздөр болот да. Мен ушул күнгө чейин да кайрылганмын. Буга чейин да мен бир кайрылып оңдотконмун. Эгерде ошол кошумча оң жакка бурула турган жана сол жакка бурула турган кошумчаларды секундасын көрсөңүздөр, пробка азаят ошол жерде. Жол кыймылынын коопсуздугун камсыздоо башкы башкармалыгы билдиргендей, 40 000 автоунаага эсептелген Бишкекте бүгүнкү күндө 500 000 унаа бар. Борбордогу тыгын көйгөйүн чечүү үчүн кошумча жолдорду куруу жана унаа токтотмолорун ачуу зарылдыгы жаралууда. Ал эми депутат Алишер Козуев күндүн кыскарышына байланыштуу мектеп окуучуларынын коопсуздугун камсыздоо максатында майы кызматкерлерин мектептердин жанына коюу зарылдыгын айтты. Көп мектептерде ошо жолдун пробкалыгынан окуучулар пешеходдон өткөндө дагы көп ыңгайсыздыктар жаралууда. Мисалы Ош шаарында бир аз тартип бар. Болгон аракетин кылып ошол мектептердин алдында ГАИ кызматкерлери туруп атат да. А Бишкекте көп байкап атабыз. Маршрутка күтүп, автобус күтүп биздин жаш кичинекей окуучуларыбыз кыйналып атат. Ошого бир хотя бы ошо зимний периодко койсок болобу ГАИлерди? Ички иштер министрлиги жол эрежесин бузуунун айрым түрлөрүнө айыппулду жогорулатып, мастарды айдоочулук күбөлүгүнөн ажыратууну көздөп жатат. Ошону менен катар айыппулдарды 70% жеңилдик менен төлөө мөөнөтү 15 күндөн 1 айга узартылат. Штрафтар да көбөйдү. Муну айтып кетсек, бул деген жана превышение скорости. Ылдамдыгын көбөйтсө, 40 км-дан 60 км-ге чейин көбөйтсө, бул деген 7,5 000 болуп калды. И эме болсо 60-тан ашырса 15 000 болуп калды. Андан тышкары жана выезд на полосу встречного движения карама каршы тилкеге чыккан 15 000 кылдык. Ошентип жол унаа кырсыктарын алдын алуу жана айдоочулук тартипти бекемдөө максатында жол эрежелерин одоно бузган айдоочулар үчүн жоопкерчиликти күчөтүү максатында иштелип чыккан тийиштүү мыйзам долбоору Жогорку Кеңеште экинчи окууда жактырылды. Тазагүл Эмилбекова, Тынчтык Көлбаев, New TV.